Салам, мен Криштиану Роналдо, 36 жаштамын. Футбол тарыхындагы эң күчтүү футболисттердин биримин. Бишкек шаарыбыздын бүгүнкү абалы бизди аябай кейитип келет. Жыртык асфальттарын, караңгы көчөлөрүн ойлогондо түн уйкум качат. Мен гол киргизгенде миллиондогон адамдардын кубанганын көрдүм. Бирок жаңы жасалса да, Бишкектин жолуна кубанган бир да адам көрбөдүм. Коопсуз шаар камералары биздин футболдогу ВАР системасына окшош: пайдасы да бар, зыяны да көп. Карапайым калкты ойлогон эч ким жок. Азык түлүк продуктылардын баасы күндөн күнгө менин контрактымдай өсүүдө. Макул, Мбаппеникиндей өсүүдө. Шаарыбыздын ТЭЦинин пайдасынан зыяны көбөйдү. Дем алганга таза аба жок. Биз бул көйгөйлөрдү кайдыгер карабай, аларды чечүүгө бел байладык. Биздин команда мурун кийин саясатка аралашпаган таза жаштар. Биз программабызды жалгыз гана элибиздин келечеги үчүн түздүк. Биз шаарыбыздын эртеңи үчүн жан аябай иштейбиз. Биз кыйратабыз. Биздин команда эл менен. Эй, куниктер, силер кантип команда болмок элеңер? Бир дагы защитник жок араңарда. Баарыңар алда кетип калсаңар, артты ким карайт? Дарбазачыңар да жок экен. Чикилдешип алмак салмак турабыз да. Болмок беле ошондой? Чымчыкты сойсо да, касапчы сойсун дейт. Силер жарабайсыңар. Жок, биз койгон максаттарыбызга жетебиз. Бизди эч ким токтото албайт. Биздин программада түкүрүксүз шаар деген бар. Биз андан көрө короңдун көчө жагын шыпыр, жолдо жаткан таштандыны алып кой. Шаарга депутаттан да көбүрөөк пайдаң тиет.